атқан чоң стадионда биринчи жолу болдум открытиясында закрытиясында ошо аябай кол чыгарды. А сизге эмнеси менен эсте калды? Мага эле ошол адамдардын мейман достугу, мындай чоң соревнованияга биринчи жолу бардым, открытиясы закрытиясы аябай жакшы болду, спорттун ошол жерде болуп өткөн турнирдин деңгээли аябай чоң болду. Ар бир мамлекеттен ар бир беске 2-1 номер келиптир, аябай оор болду десем болот. Ошонусу менен жакшы спорттун деңгээли өтө жогору деңгээлде өттү. Эми даярдыктар жөнүндө сөз кылсак, бул Азия оюндарына барганга чейин канча убакыт даярдандыңыздар? 2 ай даярдандым мен. Бир жолу сборго алдык, кийинкисинде баалуу оштоо оштарында эле болдук залда. Мен болсо бул соревнованияны 2016 уккам, 2016 бери даярданып келатам бул соревнованияга. 2016 жылдан бери күттүңүз, бир жыл толук күттүңүз. Бир жыл толук күттүм. Сонун жыйынтыгы менен 2-нчи местан алып келдим. Баракелди, анан кийин ушул Түркмөнстандагы мелдеш туурасында айтсаңыздар, мелдеш кандай өттү, кимдер менен атаандаш болдуңуздар, кимдер менен ушул алыштыңыздар дегендей, кайсыл өлкөлөрдүн спортчулары менен? Мен биринчи Азия оюндарынын баягы уровень өтө бийик болду, жакшы болду. Биринчи соперниги Түркмөнстан болду, кичине баягы Узбекистандан кысым болуп барууга өзүнүн жери өзүнүн эли дегендей тартыш болду. Ошол себебинен баачкам алдырып койдук. Экинчисинде Тайланд менен урушуп Тайланд утуп анан үчүнчүсүндө кайра эле Түркмөнстандын экинчи баягысын соперниги менен чыгып үчүнчү койдук, анан коло медалга ээ болдук. Сиз айтсаңыз? Меники биринчи групп Свободный. Биринчи группум Свободный болду, экинчи групп Иран менен иштедим. Иран да аябай күчтүү экен, вольник экен, ал бала проходду аябай жакшы кылат экен. Чыкканда эле башталганда эле проход кирип кетип көтөрүп чыгып коркутуп 4 балга чапты, утулуп калачуэм деген ойлор келди мага. Анан ал жерде өзүмө өзүм сура бердим, мен Кыргызстандын бир бестеги жүзүмүн, мен ушул бестти алышым керек уят кылбай деп иштеп, анан кайра волевой тарып чисто утуп алдым. Андан кийинки экинчи кругум Өзбекстандык мушкер менен болду. Ал мушкер менен 2015 бирде чемпионат берди, биринчи кругта утулуп калгам Болгарияда. Биринчи кругта ал жактан мага ал нерсе мага бул эме соперним, бул мага эме болду, утуш керек болду. Биринчи утулгам ошол нерсе менен чыгып анын дагы чисто утуп алдым. Анан финалым Түркмөнстан менен болду. Түркмен анан ага чейин 2014 чемпионат Азия Ташкентте уткам. Анан бул жерде эле утам деп чыккан, тартышын билгем судьялардын. Бизге чейинки балдарды тартып аларды жүдөтүп тартып эле алып берип койгондорун көрүп отурат, анан тартат, балдан тартат деп чыгып иштедим, тартты. Анан ага деле карабай иштеп кууп артынан утканга аракет кылдым да, удержение бассам колум көзүмө тыгып алып тургузуп, наоборот мага зам чене берип волевой кармасам тургузуп берет. Анан ошентип ошол себептен утулуп калдым. Мага судьялар тартып эле алып берип койду, мен утулдум деп эсептебейм. Башка мамлекет чыккандан кийин биз Азия мирге көп чыгабыз да, бүт тааныйт спортсмендер бири бирибизди. Мени куттукташты, уттуң сен, эми көрүп атпайсың да, судья тартып алып берди деп мени куттукташты. Демек сырттагы адамдардын баарына ал нерсе байкалды, бир гана судьяларга байкалбады. Судьялар атайын тартты. Судьялар тартты деп айтып калдыңыздар. Негизи эле ушул Түркмөнстанда өткөн Азия оюндарында ушул калыстар түркмендер эле болдубу же башка улуттун дагы спортчуларын атайын? Судья Кыргызстан менен түркмен чыкканда Кыргызстандан Түркмөнстандан коюлбайт. Биринчиден башка мамлекеттен коюлат. Главный судья дагы, ортодогу рефер, бүт аларга акча берилет же кандайдыр бир сөздөр болот да, өздөрүнүкү келишими болот. Келишими болот. Ошол себептен башкалар эле тартып алып берет. Мен ортодогу калыс, бизге казак болду. Урматтуу теле көрүүчүлөр, биздин экран алдында турган номерлерге чалып, ушул биздин сыймыгыбыз болгон спортчуларга кандайдыр бир суроолоруңуздар, каалоо тилектериңиздер болсо, сөзсүз түрдө убакыттан пайдаланып чалып жоопуңуздарды алып калсаңыздар болот.
Анан айтсаңыздар, ушул кээрки спортчуларды карап отурсак, ушул спорттун кыйындыгынан дейбизби, машыгуудан дейбизби, чарчап, кээ бирде ушул спортту таштап, же болбосо спорттун башка түрүнө өтүп кеткен учурлар кездешет да. Сиздерде ушул өзүңүздөрдүн тандап алган спорттун түрү эмнеси менен өзүңүздөргө жагат жана спортто силерди ушундай бир чарчаган, чалыккан убактарда эмне кармап турат? Эмне менен өзүңүздөрдү мындай алакстатат? Мен азыр Кыргызстанда эки спорт витте биринчи номермин, боевой самбодо анан ММА-да. Ушу эки оңго тең алып кетем, эки оңго тең. Боевой самбодо дагы, ММА-да дагы, мына 5 жылдан бери Кыргызстандын биринчи номермин. Ушу Ороз 2014 чемпионат Азияда чемпион болдук эле. Азыр эми мунусунда ушундай кишини алыстатып, эми дагы асыга жубабыз деп үмүт кылып атабыз. Ушу эки жакты тең алып кетип атабыз. Эгер спорттон ушул чарчаганда эмне менен алыстатасыз өзүңүздү? Чарчаганда Түркмөнстанда мисалы үчүн мелдешүм жеңил болду, мен үчүн чарчаганда эле жокмун. Анан чарчаган убакта эми четте болсо, мисалы үчүн за границада болсо, Кыргызстандын намысын коргойм деген мага ойлор кетет, баягындай болот. Эми өзүң өзүңө баягындай кыйкырып, мисалы үчүн дыханияны ачкан аракет кыласың да. Нос плюс керек экен главный азыр эле характерим деп атасың деле ушундай характер болот. А сиз? Анан дагы мен негизинен эле спорттон чарчадым деп айтпайм. Бул мен наоборот ушу залга барып эс алам. Башкалар кандай эс алат билбейм, мен залдан барып эс алам. Күрөшүп, тренировка кылып, ошол жерде балдар менен, агайлар менен сүйлөшкөн сайын мен ошол жактан эс алам. Демек чарчадым деп айтпайм. Чарчадым деп айтпайм мен бул спортто. Анан медалдын эки жагы болот эмеспи? Ошол сыңарында ушул жеңилип калды, тартып койду деп айтып жатасыздар эми. Андан кийин өзүңүздөргө кандай ураан топтой алдыңыздар? Мындан кийин мен мындай кылышым керек экен деген дагы ойлор келдиби? Кандай тажрыйба алдыңыз? Тажрыйбаларды. Бизде биринчиден биринчи бар настройду биз укканбыз да, буга чейин тартат деп ушул Ашхабадка барганда эле укканбыз. Тартып атат, нагылы деп атат, утканбар эле утканып берип коюлат деген бир баягы бир ойлор биздин баягы настройду бузду деп ойлойм да менчи. Баягы местный местный өз жери өз эли кылып баягы тартышты, судьяларды дагы сүйлөшүп баягы сатып алып коюшту деген ушундай болгон да. Биздин настройду ушул нерсе бузду, мисалы үчүн менин настроем ушул нерсе бузду да, тартат деген ачык эле баягы уткандарды эле уткузуп тартып коюп атты да. Демек барганда эле ошол булар тартат деп эле анда сиздин маанайыңыз бир аз түшүп калган турбайбы? Буларды мындай болду да, уктатып койсоң гана утуп аттың да түркмөндөрдүчү. А так баягындай бир очко, эки очко, мисалы үчүн 4-2, 5-3 дегендей баягы очко менен утсаң убаларга берип коюп атты. Только уктатып койсоң гана утуп аттың да. Азыр болсо урматтуу телекөрүүчүлөр, келиңиздер ушул жерден бир азга маек үйүнүн тутулуу тууралуу дагы бир сонун клипке кесет берели, андан кийин кайрадан көрүшөбүз.